Карышкыр менен түлкү. Француз жомогу. Түлкү чоң газды кармап алып, ачка отурган балдарын алып баратып, карышкырга жолугуп калат. Газды мага бер, дейт карышкыр көзүн кызартып. Түлкүнүн балдарынын ачка отурганы менен иши жок. Ошентип ал казды алып, түлкүнү кууп ийет. Түлкү аябай ачууланып, шашпа, бир күнү өчүмдү алам, деп өзүнө өзү ант берет. Түлкү бир күнү дарыянын жээгинде бир балык кармап алып жеп жаткан. Чоң балыктын куйругу гана калганда, карышкыр алыстан көрүнөт. Карышкыр түлкүдөн балыктын куйругун тартып алат. Анда түлкү өчү алуу убагы келди деп ойлонот дагы, карышкырга мындай дейт. Кааласаң мындан дагы чоңураак балык кармабайлыбы? Кантип кармайбыз? Мен балык кармаганды билбейм, дейт карышкыр. Ой, ал оп-оңой эле. Бир себет жана бир аз жип болсо жетет. Сен аны таап кел, калганы мага кой, дейт түлкү. Карышкыр жакын жердеги кыштактан себет менен жип таап келет. Түлкү жиптин бир учун себетке, экинчи учун карышкырдын куйругуна байлайт дагы. Эми дарыяга киребиз. Сен алдыга бас. Мен артыңдан куйругум менен балыктарды себетти көздөй куймун. Деңизден чыккандан кийин балыктарды бөлүшүп алабыз. Бирок сен суунун ичинде жүргөндө артыңа такыр караба. Ансең балыктар чочуп кетет дагы качып кетишет, деп катуу көрсөтмө берет. Карышкыр ага макул болуп сууга киришет. Карышкыр алдыда, түлкү болсо куйругун бир бул жака, бир тигил жака шыйпаңдатымыш болуп, себетке суунун астындагы таштарды толтура берет. Себет барган сайын оорлошо баштайт. Дарыянын ортосуна келгенде оорлошуп, карышкыр араң тартып калат. Ошондо карышкыр түлкүгө: түлкү досум, себет толду окшойт, экөөбүзгө жетет койм ушул балык, дейт. Ал эми түлкү ага мынтип жооп берет. Макул, сен күтө тур, мен жээктен бир кап таап келейин дагы себетти бошотоюн, деп карышкырды куйругуна себет байлаган бойдон таштап коет. Өзү чуркаган бойдон айылга барат дагы. Малыңардын душманы карышкыр дарыянын ортосунда турат, деп кыштактын элине кыйкырат. Кыштактын эли союлдарды, таяктарды алып, дарыянын ортосундагы карышкырды көздөй жөнөйт. Бир топ карандын келе жатканын көргөн карышкыр жулкунуп атып, куйругу үзүлүп кетет. Ошентип карышкыр куйруксуз калат.